Грек рим күрөшүнөн Азия чемпионатында Кыргызстандын намысын кимдер коргойт? Бишкектеги Азия чемпионатына Париж олимпиадасынын коло байке ээлери Жоламан Шаршенбеков менен Үзүр Жусупбеков катышпайт. Борбор калаада 6-апрелден 12-апрелге чейин өтө турган континенталдык чемпионатта грек рим күрөшүнөн жалпы 10 балбан килемге чыгат. Анда 55 килограмм салмакта Улан Муратбек уулу, 60 килограмм ченде Курманбек Жапаров, 63 килограмм категорияда Автандил Таалайбеков жана 67 килограмм ченбирдикте Разак Бейшеев күч сынашат. Ошондой эле 72 килограмм салмакта Амантур Исмаилов, 77 килограмм ченде Акжол Махмудов, 82 килограмм категорияда Рыскелди Максатбек уулу, 87 килограмм ченбирдикте Асан Жанышев, 97 килограмм салмакта Мелис Айтбеков жана 130 килограмм ченде Роман Ким байге үчүн ат салышат. Буга чейин машыгууларда жүргөн Жоламан Шаршенбековдун жаракаты бар экени айтылууда. Белгилей кетсек, муну менен чоңдор арасындагы Азия чемпионаты Бишкек шаарында төртүнчү жолу өтөт. Буга чейин 2007, 2018 жана 2024-жылдары өткөн.